Саламат Спурма Тугарман, Джана Гурарман, Харадан Барн Сулешоз программасы, микрофон домен Тюмен Бабдин Абиолу, бүгінгі біздің қонағымыз, эми, албетте, мен бардық наамдарын, сыйлықтарын айтқан албетте уақыт жетпейді. Негізгісі Елден Улу, Қырғыз Республикасының елімге емгек сіңірген ішмері, академик, ортопед травматолог, Сабрек Жумабеков ағайыз қонақты. Саламат Спағай, қош келіңіз. Саламатшылық. Дайым кудай эми жума күнү кадимкидей бир жумуштан келатасыз. Бүгүн канча кишини кабыл алдыңыз? Канча киши сиздин мындай айтканда ишиңизде кетет? Биз мындай демалыш күн жума күн дегенибизде жок. Бүгүн мен мисалы 8 операция жасадым. 20-дан ашык адамды көрдүм. Дагы азыр келатсам, менин жардамчым телефон чалып айтты, 30 адам списокта жазылып күтүп атат, эртерээк келип калыңыз деп. Силерден чыгып барып дагы иштейбиз саат түнкү 10го чейин. Мындай негизи ар кимде эле болсун, эми бул бизде дагы болот. Жумуш мындай нормасынан көп болгондо кадимкидей чарчай түшөт, тажай түшөт. Сизди ушул жумушта ушунча жылдан бери кармап турган нерсе эмне? Бул биринчи ушул кесибимди өтө жакшы көрсөм керек, сүйсөм керек. Анан экинчиден мен дайыма өзүм окуучуларыма да айтам да. Оорууну бейтапты сүйүш керек деп. Бир тууганыңдай, балаңдай, ата энеңдей улуу киши болсо, жакын адамдарыңдай жакшы көрүп, жакшы сүйүп мамиле кылсаң, ошондо сенин жасаган ишиңен дагы Кудай да карап турат, сага себепчи болот, жакшы иштер колуңан келип, ошол жыйынтыгын анан көрөсүң деп жакшы иштердин. Ошон үчүн бул экинчи нерсе болуш керек. Үчүнчүсү мен үчүн спорт көп жардам берет. Эми бул баягы физикалык жактан дагы адамга кичине эмне керек да, тонус керек. Бул жагынан мен спорт менен мындай алектен машыгып турам. Кечинде үйгө барганда күнүнө болбосо дагы күн ара 10 км чуркайм, басам. Ушунун баары мага мындай кошумча тонус берет да, энергия берет. Ушул мага жардам берет болуш керек. Түшүнүктүү. Анан ага эми бул дүйнөдө азыркы учурда ушул коронавирус дүйнөнү бир козголоңго салды, ар ким өзүнүн пикирин билдирип атат. Бирок албетте бул медицина жагында, кыргыз медицинасында болсун сиздин дагы ордуңуз өзгөчө. Ошол үчүн бул туурасында дагы сиздин пикириңизге кызыгып турам. Мындан бир кыргыздарга чочулууга канчалык негиз бар? Мен жакында эле ушул жылдын башында Кытайга барып келдим да. 10 күн жүрүп келдим. Кытай медицинасы азыр бүгүнкү күндө өтө мындай жогорку деңгээлде десем мен жаңылбайм. Европада кандай болсо, ошондой эле болуп калды. Бүт технология бар, медицина өнүккөн. Жанагындай чоң шаарларда 30-40-50 этаждык ооруканалар салынган. Элдерине бекер дарылайт. Ошон үчүн Кытайдын медицинасы, Кытай мамлекети ушундай кооптонуп, аябай чочулап ушундай бир жар салып атат дүйнөгө. Жар салып атат, ошон үчүн мен айткым келет, бул жөнөк эмес, жөнөкөй эмес. Чын эле ошонун мындай эмнеси бар болуш керек, негизи барго деп ойлойм. Буга ишениш керек. Анан биз дагы өзүбүз мына биздин министерство тарабынан, жалпы эле Кыргызстанда бул инфекция боюнча, вирус боюнча азыр өтө мындай көп жакшы чаралар, иштер жасалып атат. Анын арасында биз дагы барбыз, медициналык мекемелер. Биз алдын алсак бул оорудан Кыргызстан мындай четте калат деген оюм бар да. Мына чочулап анан даярданыш керек ушуга. Түшүнүктүү. Кытай деп калдык. Кытайдын Фанчэнган шаарынын мэрине дагы ушул медицинаны өнүктүрүү боюнча сиз кеңеш болуп дайындалдыңыз. Алгач дагы куттуктоо өтөбүз сизди. Анан бул кандай болуп калды? Анан кийин айрым ушул социалдык тармакта муну кубануу менен мындай бөлүшкөндөр да көп болду. Анан айрымдары бир жакшы ойдо бир чочулашты. Ага эмне биз эмгегин баалай албай калдыкпы? Анан ушул Кытайга кетип калышы дагы мүмкүнбү деп чочулагандар болду. Бул эми мындай деп айткым келет, чочубай эле коюшсун, мен эч жака кетпейм, ушул Кыргызстанда эле иштейм. Мага буга чейин дагы Кытайдан, Шанхайдан 6-нчы чоң оорукананан дагы мындан 7-8 жыл мурун дагы сунуштар түшкөн. Жанагындай келишимдерди алып келишкен, 2 жылга, 3 жылга иштеп бериңиз деп мен ошол учурда дагы мындай терс жооп бергем да. Бул Фанчэнган деген шаар, бул жаңы шаар экен.
курорттук шаар жанагы кадимки эле океандын жээгинде Вьетнамдын жанында анан ал жерге жанагы ошол Кытай эл башчысы Сен Цзиньпин өзүнүн эмнеси менен буйругу менен атайын ушул жерге мындай бир маданияттын борбору, искусствонун борбору болгон, медицинанын борбору болгон бир чоң бир шаар түшүп атат да. Шаар курулуп калды азыр, бүт баары даяр, кадимкидей эле 20-30 этаж үйлөр курулуп бош турат. Даже мындайча айтканда элдер көчүп, Кытайдын эли көчүп барып атат. Анан ошол жерге 2000 орундук чоң дүйнөлүк бир мындай жаңы инновациялар келген, жаңы технологиялар келген бир чоң медициналык мекеме салынып атат да. Мына ошого бүткүл дүйнөдөн эң мыкты мындай профессионал кесипкерлерди алып келип, ошого мындай иштеттирип, же болбосо консультант кылып алабыз деген өздөрүнүн мындай пландары бар экен. Мына ошол багытта ортопедия багытында ошо мени анан Москвадан Россиянын борбордук травматология ортопедия илимий изилдөө борборунун директору академик Загородный деген ушу эки академикти чакырып бизди ушу жумушка алышты да. Ошол жанагы медициналык инновациялык эмне боюнча өнүгүү развитие өнүгүү боюнча кеңешчи деп биз эми кеңешибизди берип келдик. Азыр барып 2 күн иштеп дегендей жайында дагы бир жанагындай отпускка эрүүгүп алгандан кийин дагы бир барып 2-3 жума иштеп келем. Анан биз өзүбүздүн багытыбызды эмнебизди көрсөттүк. Эң негизгиси бул ушу биздин кыргыз медицинасын, кыргыз ортопедиясын Кытай таанып атат, Кытай ошо менен эсептешип атат, Кытай ошого баа берип атат, анан чакырып атат. Бул дагы биздин ортопедия травматологиянын жетишкен ийгилиги деп мен эсептеймин. А чочула аласың, мен кетпейм, Кыргызстанда эле болом. Буга чейин да канча жерден жерге чакыруулар болгон, мен эч качан барган эмесмин. Бирок барып келип иштеп анан өзүмдүн баягы тажрыйбамды, илим билимимди мен эч кимге аябайм, жардам бергенге мен дайыма даярмын. Кыргыз ортопедиясынын мыктылыгынын бир себеби сиз, а башка кайсы себептерин атай аласыз? Башка медициналык дейсизби? Кыргыз ортопедиясынын ушул Кытайда дагы айтпадыңызбы азыр биздин ушул тармактын мыкты экенин алар дагы танышат деп? Мунун ушул бир себептери? Себептери мындай эле, мен барганда мына 8 чоң илимий мекемелерде, университеттик клиникаларда лекция окудум да, 8 жерде. Мени ошо атайын чакырышкан. Себеп дегенде биз июнь айында Фанчинган шаарында чоң медициналык форум болгон. Алга бүт дүйнөдөн элдер чакырып, ал жерде бизден жанагы биздин вице спикер Аида Касымалиева барган, биздин министрдин орун басары профессор Каратаев Мадай Мусаевич барган, жана дагы көп жетекчилер барганбыз. Ошол жерде мен бир 20 минуттук лекция окугам. Ошол лекциям жагып калса керек. Ошонун негизинде мени кайрадан чакырышты. Азыр мен Шанхай, Пекин, Нанин, анан дагы акыркысы Фанчинган деген шаарда лекция окудум. Кадимкидей ачык лекция деп коет экен, открытая лекция. Ошону окуп 1 саат 45 мүнөттөн 1 сааттан окуп анан жанагы Кыргызстандагы ортопедия бизде болуп аткан жакшы нерселердин баарын көрсөттүк да. Эми негизгиси бизде Кытайда жазалып аткан нерсенин баарын биз жазабыз ортопедияда. А бирок бизде жазалып аткан, биз жазап аткан технологияны, биз жазап аткан жаңы ыкма методдорду Кытайда жазабайт экен. Ошон үчүн кызыгып мени чакырып атат да. Кеп ошондо. Түшүнүктүү. Өзгөчө үз бар да алардан. Түшүнүктүү. Бул көңүл жылытаалык кабар экен. Анан жалпы бир сиз эми бир эле Кыргызстанда эмессиз. Дүйнө башка өлкөлөргө дагы барып операциялар жасап жүрөсүз, анан улам өзүңүздүн ушул тажрыйбаңызды арттырып турасыз. Ушул жалпы бул тармакты ичинен билген инсан катары бир кыргыздын саламаттыгы боюнча сиздин азыр пикирлериңиз кандай? Бизди эмне чочула, алдыда кандай күтүүлөрүбүз бар? Эмнелерден чочуласак болот? Эмне коркунучтарыбыз бар? Эми бизде албетте биздин жалпы медицинабыз көп эле артта калып калдык да, чын ачык эле айтыш керек. Ушул турган Казакстандан дагы мен ортопедияны айткым келбейт, башка тармактар көп эле артта калды. Аны өздөрү биздин өзүбүздүн эле медиктер айтып атат. Өткөндө Казакстандын ачык медицинасы деген саламат сактоо тармагы бизге келип 5 күн жүрүп кетишти. Алар дагы көрүп, алар дагы баягы биздин мекемелерге барып өздөрүнүн жакшы жактарын көрсөтүп лекцияларды окуп кетишти. Мына ошондо бир эле ортопедия тармагын айткым келет. Мисалы
Биз жактан, биз эми билебиз казактын деңгээли кандай, биздики деңгээлибиз кандай. Мен аларды жамандагым келбейт, аларда өсүүнүн жолунда, а бирок биздин ортопедия бүгүнкүндө ошол ушул биздин КМШ мамлекеттердин арасында алдыңкылардын бири десем мен жаңылбаймын да. Анан жанагы сиз сурооңузга дагы кошумча айтым керет, Кытайда бир кызыктырган нерсе болду да. Бизде азыр жанагы тайтак куттар бар эмеспи кыздардын. Ошолорду түздөө боюнча менде чоң бир программам бар, 500 жакын операция жасагам ошол боюнча. Ошол нерсени көрсөткөндө зал дүркүрөп кол чабыйды да. Көрсө Кытайда буту кыйшыктар кыздар көп экен. Бул биринчи, экинчи бойду өстүрүү боюнча. Мен ошол жерден дагы бир 10 сантиметрге бойду өстүргөн өзүмдүн фактыларды, сүрөттөрдү, видиктерди, видео фильмдерди көрсөткөндө ага дагы катуу кол чабышты. Мына ушул эки багытка Кытай өтө кызыгып алды да. Анткени бул жагынан Кытай бизден чын айтыш керек артта калган экен. Ошон үчүн алар ушул тармак боюнча мени чакырып атат. Ошол эле күнү жанагы Фанчингандагы чоң медициналык ооруканага мени жумушка алышты. Ошол жерден жанагы главный специалист деп жумушка алып 50 койканы даярдашыптыр. Мына могу жерге келесиз, иштейсиз, операцияны жасайсыз, сизге бүт Кытайдан элдер келет, боюңузду артат. Мен айттым, эми кечирип койгула, аны биз мындай шашылыш түрдө жазабайбыз. Керек болсо мына мен жайында келем, окуучуларым менен кошулуп келем. Ошол окуучуларым менен, алар дагы менен да кем калышпайт. Мыкты окуучуларым бар, чогуу жасап, анан керек болсо ошолорду калтырып кетем. Силерге иштеп, жардам Кытайды үйрөтүп, Кытайга жардам берет деп ушундай бир жакшы бир ой менен кайттык да Кытайдан. Анан жанагы сөзүн эми кайрылып келсек, медицина кандай көтөрүлүш керек? Медицина көтөрүлүш үчүн экономика көтөрүлүш керек. Экономикасы бай мамлекетте медицинадагы мыкты, күчтүү алдыңкы технологиялардын көп нерсеси ишке кирет да. Анан медицинанын экономикабыз жарды болуп атса, анан каяктагы биз медицинаны көтөрө алабыз? Ошон үчүн мен биринчи айтат элем, биздин аткаминерлер, эл башчыларыбыз, элдин камын ойлогон эр азаматтарыбыз экономиканы көтөргүлө, көтөрүш керек. Экономика көтөрсө, медицина көтөрүлөт, биздин билим берүү тармагыбыз көтөрүлөт жана башка дагы көп жакшы социальный структуралдын жагында көп жакшы нерселер алдыга жылат. Мен ошону айткым келет да. Көп нерсе экономикабызга байланыштуу. Бир эле нерсе айтып коеюн, ВВП'ны айтып коеюн, ички дүң продукция. Ички дүң продукция мына Казакстанда 10,000 доллардын тегереги да мисалы. А бизде Кыргызстанда кандай азыр 1,500 доллардан ашкан жок болушубуз керек менин оюмча да. Эми айырмасын көрүп атабыз да. Бир казактын буту сынса ошого мамлекет жок дегенде 1,500 доллар төлөп берет ушул мекемеге. Мамлекеттик болобу же жеке менчик мекеме болобу, оорукана болобу 1,500 доллар турат да баасы, ошону дарылаган баасы мамлекет төлөп берет. А Кыргызстанда ал 3,000 эле сом турат. Эми казак менен кыргыздын сөөгүнүн айырмасы эмне? Айырмабыз жок да. Тегилебиз. Мен эми Орусияны албай эле коеюн, Турцияны албай эле коеюн, Европаны айтпай эле коеюн да. Мен ушул турган казак деле мисал келтирип атам. Ошон үчүн жанагы экономиканы көтөрмөйүнчө биз эч качан медицинаны көтөрө албайбыз. Бул аябай катуу байланышкан экономикабызга. Түшүнүктүү. Анан ушул азыркы кыш мезгили, сиз өзүңүз дагы айткансыз, ушул баллон деген болей болду деп, ушул кышкы мындай айтканда муз тебүүлөрдөн сиздерге да келгендер көп. Анан негизи эле сизге түшкөндөр, сизге кайрылгандар көбүнчө эмнеден улам бир ден соолугуна залал келтирип алган? Эми бир эле эмне да, мен бир мекеменин жаштары кооператив кылып муз тебебиз деп тоого барышыптыр. Анан ошонун бараарынын астында бир 20-30 киши отуруп алып менин жанагы видеодогу сүйлөгөн сөзүмдү көрүшүптүр да. Баллон деген бале болду, баллон тепкендин башы жок балекет болду деп мен айткам да. Ошол сөздү көрдүк дейт, көрүп угуп барып туруп анан баллон тебип анан омурткасын сындырып ошол кыз мага түшүп атпайбы, анан мага мени карап алып ийип атпайбы. Ошону көрүп туруп бардым, ага мени, мен айттым, мына айтпадым эле башы жоктур дедим, башым жок, ошон үчүн бардым деп айттым да. Эми айтууга туура келет, анткени айла жок. Ооба, азыр быйыл дагы бир 100 кем эмес жаштар, балдар, кыздар бизге түштү. Омурткасы сынган, жүлүнү жарылып буттары шал болуп түшкөндөр, эми өмүр бою шал болгондор да, аларды айтыш керек. Башы жарылгандар, куйрук куймулчага жарылгандар, жан башы жарылгандар, анан арасында бир дагы жаш бала кыз өтүп кетти да ошол баллондон деп атып. Ошон үчүн мен дагы айтып коеюн, баллон деген бир балекет болду, ага барбаш керек, теппегиле,
барбагла, сюбте, генда, анда, нечканда, джинта, чпайда, айрган, айрган, спортун, турнира, гильбита, чанатеп, сенда, анда, болбойт, джана, лежатеп, сенда, анда, нерсе, болбойт, да, болсода, анда, азрак, джинглер, болбойт, а балон, духу, это хопту, болбойт, пункт. Түшүнүктү. Анан жалпы эле бир мисалы азыр жеген ичкендерибиз мурдагыдай бир органикалык болбой калды. Анан мындай айтканда химикат болуп кетти. Бул сөөккө дагы таасирин берет деген сөздөр да айтылып жүрөт да. Азыркы учурдагы ушул сиз бул эми сөөк менен тыгыз иштешип жүрөсүз. Мындай көйгөй бизде мындай жашалып атабы? Барбы азыр? Сөөк деген сөөккө канчалык күч берсе ошончолук сөөк бекем катуу болот да. А күч деген мына бул басыш керек. Адам кыймылдаш керек. Чуркаш керек, жүгүрүү керек. Мына ушул нерсе сөөктү бекем кылат. Бул кары кишилерге дагы эмне алганда жана биздин кары кишилерде 60 ашканда кальций сөөктөн чыгып кетет дагы сөөк борпоң жумшак болуп сынып атпай морт болуп кары адамдардыкы. Жамбаш сөөгү сынат, жилектен кашка жилектин башы көп сынат мына бизде азыр. Бир 70 жакын апалар, аталар жатат, ошо кашка жилектин башы сынгандар да. Вот, операция болду да быйыл эле. Ошон үчүн кыймыл аракет болсо, сөөк ошону бекем. Ошон үчүн мен айткым келет, кыймылдаш керек. Кыймылдаш керек, кыймыл бул сөөктү бекем кылат. Кыймылдаганда бул чиңети иштейт, бул чиңети аркылуу кан тамыр жанагы биз айткан азык заттын баардыгы сөөккө барат дагы, сөөк бекем болот. Кыймыл аракет керек. Бул биринчи, экинчи албетте, азыр көп жана дары дармектер чыгып атат, кальций бар составында, ошолордон дагы атайын дарыгерлерге барып жаздырып алып ичсе бул дагы сөөктү бекем кылат. Мына ушуну мен айткым келет. Анан эми жана сиз айткан химикаттар ар кандай эмнелер андан албетте муну этият болуш керек. Бул өзгөчө муну ар бир тамакты алгандан мурун дагы аны карап ошонун сертификатын караш керек. Баягы өзүнүн убактысын караш керек, качан бүтөөрүн. Илгери мисалы камырды деле колго жасап жазачы да, азыр эч ким камыр жасабай калган, даяр камырлардын баары сатылып атат. Мына ошол эле бир эле пример, анын составында эмне бар биз билбейбиз. Ошон үчүн бул жагынан ар бир адам этият болуш керек. Түшүнүктүү. Анан эми 150 000 ашык операцияга катышып бир өзүңүздүн бир жасаганыңыз эми акыркы маалыматтарда 23 000 деп айтылган экен. Эми күндө жасап 30 000 жетип 30 000 мына жетип төрөсүңүз дагы айтып атасыз. Анан эми биз ар кандай эми кырсык болот, башка болот, ошол кабарды бир журналист катары жазганда эле бир үрөйүбүз учат, эмоциябыз эңшерилет, бирок ошол кишилер ошол абалын сиз көрөсүз да. Анан ушунча операцияга катышып эмоцияңыз дагы мындай айтканда бир азайып, алар мындай айтканда жүрөккө бир таасир этпей калды десек болобу? Же ар бирине мисалы сиз мындай айтканда эмоцияңызга таасир берип турабы дагы эле? Ар бир нерсе ал бизге албетте адам катары ал таасир берет. Себеп дегенде мына колун чыпалагындагы кымчып алып машинага кеткен кече күнү бир кыз келиптир, чыпалагын машинанын автоунанын эшигине кымчып алганда анан тырмагы мындай эмне болуп калды да, омкорулуп канап келеди. Ошону көргөндө дагы биздин денебиз дүркүрөйт да. Ал мен башкасын айтпай эле коеюн, бирок ал бул адам катары баягы бир инсан катары мисалы айткым келет да. А бирок медик катары албетте жана андай чоң нерселерди көргөндө биз өзүбүздү наоборот бекем мындай чымырканып жыйнап өзүбүздүн акыл эсти болгон илим билимибиздин баардын бир жерге мындай топтоп дегендей анан ошондон жыйынтык чыгарып анан баягы адамга жардам бергенге аракет кылабыз. Ал жерде бүт эмоциянын баары унутулат, ал экинчи үчүнчү планга кетет дагы. Ал жерде адамдын өмүрүн сактап калуу деген гана нерсе биздин мээде калат да. Ошон негизинде анан биз анын үстүнө иштей баштайбыз. Бул нерсе бүт дарыгерлерде бар. Дарыгерлер мисалы мен айтып атпайбы, кайдыгер мамиле кылып койгон, же болбосо туура эмес кылып койгон, жардам берип койгон, андай болбойт. Же туура эмес жасап койгон, андай эч качан болбойт. Дарыгер эч качан андайга барбайт. Мен андай дарыгерди өмүрүмдө көрө элекмин. Албетте билими илими мүмкүн ар кандай болушу мүмкүн, а бирок ички дүйнөсүн, жан дүйнөсү менен ал дарыгер ошол адамга жардам бергенге аракет кылат. Бул ар бир дарыгердин жүрөгүндө бар ушундай улуу касиеттер бар да. Жардам берүү адамга. Бардыгын чыдап коет, ал жеп аткан ашын чыдап коет, эс алып аткан жерин чыдап коет. Мисалы баняда түшүп атса банядан чыгып кетет, тоодо деп атса тоодо лыжасын чыдап келип ошол адамга жардам бергенге умтулган. Анткени ал жерде адамдын өмүрү биринчи эмнеде турат да, биринчи орунда турат. Ошонун адамдын өмүрүн, жанын
кантип сактап калуу керек. Бир адамдын жаны бул бүт ааламдын жаны да, бүт ал адам кеткенде ал бүт дүйнө ал адам үчүн кетти. Ошон үчүн биз ар бир адамды бул бүт мындай бир ошол адамдын жан бүткүл дүйнөсү катары кабыл алып ага жардам беребиз да. Жардам берген аракет кылабыз. Сизге келгендердин абалы өлүм менен бир жашоонун ортосунда калган адамдар келет көбүнчө. Албетте эми мындай Кудайга шүгүр сакталып калгандары көп. Бирок албетте эми буйрук болуп сакталбай калгандары дагы, өмүрүн жоготкондор дагы болот. Бул учурда сиздин мындай айтканда сезимдериңиз, өзүңүзгө мындай ошол убакта абалыңыз кандай болот? Мына бизде быйыл мына былтыркы жылдын жыйынтыгы менен 19 жылдын биз 14 миң адамга операция жасап жардам бериптир. 14 миң адамга ушу биздин мекемеге жаткызып 28 миң адамга андан тышкары амбулатордук түрдө жардам бериптир. Бизге келип жардамын алып жаратын тиктирип, сыныктарын түздөп, гипс салдырып кеткен экен да. Ошонун ичинен, ошо үчүн 100 тегерегиндеги адам майып болуп кетиптир да. Бизде статистика бар да, биз аны бар. Эми анализ деп көрсөк, ошол жерде бир 40га жакын адам бизде токсикология деген бөлүм бар. Ошо токсикология бөлүмүндөн баягы аракка, көбүнчө аракка ууланып, баягы алкогольный интоксикация деп коет, аракка ууланып, анан мээси шишип, анан бизге комага, алкогольный комага түшөт дагы, бизге түшүп ошонун майып болгондорду көрдүңүзбү? Көбү ошол арактын кесепетинен кетип атат, ичкиликтин кесепетинен кетип атат өлгөндөр. Андан кийинкилери жанагы бизге өлүм менен жашоонун ортосуна түшкөн адамдар көп да. Кээде биз айтабыз, биздин медицинанын күчү келбей калды, же орусча айтканда медицина бессильный деп. Ошондой моменттер болот. Биз ал адамды кандай гана жол менен сактап калабыз десек дагы колубуздан келбей калат. Себеп дегенде алган жаракаты адамдын жашоосуна туштал келбей калат да. Мына ошондой адамдар дагы жана чоң өзгөчө эмнеден кырсыктан баягы жабыр тарткандар, же болбосо бийиктиктен кулагандар, автоунаадан жабыр тарткандар, мына ошондой адамдар бизге түшкөндө биз албетте колдон келбей калган күндөр болот. Бирок айтыш керек, мына бүгүн эле эртең менен мен жумуштан келгенде мага дайым отчетим 5:30 бир жаш эле бала жанагындай пешеходдон өтүп баратканда автоунаа уруп кеткен, кечээ бизге катуу абалда түшкөн, бүт мээси да жарылган, ички органдары да жарылган, баардыгы эми алган жаракаты дал келбей мына 5:20 эртең менен каза болду да. Жаш бала. Эми мындай нерселер албетте биздин жүрөгүбүздөн тим эле аралап ортосунан жарып өтөт да. Айла жок, ошону биз көтөрөбүз. Мунун баарын көтөрүш да өтө кыйын, оор. Аны көтөрө турган адамдар көтөрөт. Көтөрө албагандар чыдабай кетип калат. Бизде канчасы кетип калган, иштей албай, туурабы? Ошону көтөрүп, ошого чыдап, анан албетте дагы өзүбүздү андан да бетер мындай чыңалып, андан да көп нерселерге биз жана мен айткан 20 айттым го, биыл 14 миң адамды дарылады. Ошондой нерсени биздин жаматыбыз менен коллектив менен биз дарылап, канча адамдын бутуна тургузуп, батасын алып мына иштеп келатабыз. Ошон үчүн биз айтабыз, бул дарыгер деген дагы айткым келет, эч качан жардам бергенден качпайт. Кандай дарыгер жок дүйнөдө, ар бир дарыгер жардам бергенге даяр адам.